Assalamu alaikum. Maşina keş kanalın görüşçüleri ve yazılıçları. Kutluan gününüzdür menen. Uşul Honda CR-V satılığıda biz Oş şaharında Japalaguna bazarındabız. Oң rul. Adatta da birinci sırtkı görünüşünden başlayalı. Bundan da güzgüler var iken. Railing ветровиктер өз ордунда. Дөңгөлөктөрүн калпагы мындай башкача экен. Кызыл кара түстө. 4 айнектен электро көтөрүштө, блокировкалар менен, центр замок, пульту менен. Анан айтмакчы, моо мониторун көз салсак мындай экен, өзүнчө башкача, бул заводской эле окшойт. Honda деген мында навигация пульту менен мо пульту окшойт. Заводской экен, жакшы. Кондиционер, климат да айтмакчы, бир зоналуу. Мындай эми подлокотник эмес, эми чакан буюм койгуч деп койсок боло берет. Подстаканник бар. Мына аркан орундуктары. Азыр багажын ачсак, жактагы көрсөтсөк. Мындай жалпысынан эле көрсөтүп коебуз. Запаска жок экен да? Ошол жакта болот айтмакчы, тура. Запаска мынакей бул жакта. Мына моторун ачсак жагы. Эми маалымат кагазын көрсөтөйүн. 1996 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, коробка автомат. Айтылыш баасы 395 000 сом. Алмашуу жолдору бар. Hyundai Porter унаасына Porter 1 же Porter 2ге? Porter 1'ге үстөк акчасын кошуп берем дейт ээси. Так, документтер жагынан эми өзүңөрдүн атыңарда да, өзүңөр эле айдап жүргөн муна. Техникалык жактан кандай? Бардыгы эле жакшы эле? Бардыгы өз жайында дейт. Толук маалыматты азыр ээсинин байланыш номерлерин 32 дагы айтып коеюн. 774 80 83 73 жана 703 294 116. Машина кейжи каналы аркылуу ушул Уна базарында туруп алып сатармандар, сиздер дагы сатыңыздар. Муну менен сиздер сатуу мүмкүнчүлүгүңүздөрдү жогорулатасыздар. Биздин байланыш жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.